Паспортты күрөөгө коюуга болбойт. Анткени бул сиздин же менин менчигим эмес. Паспорт бул Кыргыз Республикасынын менчиги болуп саналат. Ошондуктан паспортты койгон адам дагы, паспортты залогко алган адам дагы бул жерде эрежелерди бузган болуп саналат. Анткени Кыргыз Республикасынын укук бузуулар кодексинде так даана көрсөтүлүп турат. Эгерде жаранга тиешелүү паспортты алып коюу, же болбосо кармоо, же күрөөгө кармоо, ушунун баардыгы укук бузуу болуп саналат. Эгерде сиздин паспортуңузду ошондой мамлекеттик орган болобу, же болбосо тиешелүү бир адам болобу, сиздин паспортуңузду ошондой күрөөгө алып же мыйзамсыз алып койгон болсо, анда жоопкерчиликке тартылат. Административдик жоопкерчиликке тартылат. Бул үчүн 3000 сомго чейин айып пул салынат. Эгерде ошондуктан сиздер паспортты залогко койдум деген дагы туура эмес, паспортуну залогко алдым деген дагы туура эмес. Ошондуктан паспорт күрөөгө коюлбайт. Буга тыюу салынат. Дагы бир жолу айтабыз, ал мамлекеттин менчиги болуп саналат. Бул жөнөкөй ID паспорт болбосун, же жалпы жарандык паспорт болбосун, эч ким аны күрөөгө коюп же сизден алып коюуга укугу жок. Паспортту алып коюунун жолдору түздөн түз мыйзамда көрсөтүлгөн. Ал мамлекеттин тиешелүү органдардын ыйгарым укугуна кирет. Жана ал жагдайларда, бул жагдайлар эгерде кылмыш жасаганда, же болбосо ушул кылмыш жасаганда кандайдыр бир тергөө, алгачкы тергөө иштери же тергөө иштери жүрүп жатканда, же сот жараяны жүрүп жатканда сиздин паспортуңузду алып коюуга жол берилиши мүмкүн. Ошондой сыяктуу башка мыйзамда каралган учурларда гана мамлекеттик ыйгарымдуу орган кандайдыр бир шарттарда же жагдайларда ал мыйзамда так көрсөтүлгөн ошол учурда гана алып коюуга болот. Жыйынтыгында так кесе айтам, эч бир паспортту, кандай паспорт болбосун, ID паспорт же жалпы жарандык паспорт болбосун, аны күрөөгө коюуга, күрөөгө алууга болбойт жана тыюу салынат. Эгерде сиздин паспортуңузду алып алган болсо, бербей жаткан болсо, тиешелүү ички иштер органдарына кайрылып, бербей жаткандыгыны, алып алгандыгыны, кармап жаткандыгыны мыйзамсыз, сиз ал адамдан алып алсаңыз болот. Буга тиешелүү ички иштер органдары тез арада аракет жасап, тиешелүү адамды административдик жоопкерчиликке тартууга милдеттүү. Ошондуктан бул дагы бир жолу эскертип айтам, бул мамлекеттин менчиги. Паспорт бул мамлекеттин менчиги.